Ассалому алейкум, урматтуу Эл Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Эртеңки келе жаткан Курман айттын байрамыңыздар менен! Бүгүн арапа. Жол четиндеги кой козуларды, кочкорлорду тартып көрсөтөлү. Чү дегенде эле мына келип калдык. Ассалому алейкум! Кандайсыз, жакшысызбы? Макул, сизди албаймын, бирок үнүңүз түшүп турат. Эртеңки айт майрамыңыз менен! Рахмат, сиздики хам. Арапа бүгүн, а? Арапа, кудай кааласа. Айтка даяргерчиликтер кандай болуп атат? Жакшы, Аллага шүкүр. Жакшыбы акыры? Жакшы, кудайга шүкүр. Жолдон өтүп бара жатып көрүп калдым, кочкорбу, койбу, союшка жарамдуу ушу кой эчкилерди тизип алып сатып атат экенсиздер. Ооба. Эми көрүүчүлөрүбүзгө дагы бир пайда болсун, кечке чейин ала албагандар болсо алып калсын деп биз Эл Кабар YouTube каналынан келдик. Могу бир четинен баштай берели, баалары канчада болуп атат? 15 миңден. 15 миңден? 15, 16 миң, 14 миң. Канча сомдон башталат? 14төн баштап 16га чейин. 14төн 16га чейин. 13төн хам саттык, 13,5дан хам саттык, 14төн хам саттык, 12. Эми ал жагы соодалашканга карап деңиз, а? Клиентке караштуу. Бул эртеден бери канча сатылды бул жерден? Бу жакта эми 6-7 адамдын кою да. Бул жакта? Бу жакта 6-7 адамдын кою. Эми билбейм, мен эми биз бир аз саат болду. Мен бир кой саттым. Келип эле бирди? Ооба, келди, бир койду саттым. Жакшы. Мына чоң кочкорлор бар. Булар канчадан экен? 21 миң. 21 миңден? Ооба. Козу кочкор бир жашка толгонбу булар? 2 жашар. 2 жашар. Эки тиштен болгондо 1,5 жашар. 1,5 жашар. 1,5. Жакшы, эттүү экен, союшка жарамдуу. Жайлоодон түшсө керек булар? Жок, үйдө багылды. А, үйдө багылып, атайын ушул курман айтка деп, э? Курбан айтка ниет кылып багып сатам деген экен. Жакшы, булар ушул 20 миңге соодалашса берсе керек. Ооба, азыр бирөөнү 19 500гө сатты. 19 500гө? Ооба. Жакшы. Урматтуу туугандар, курбандык чалыңыздар, коңшу колоң, өзүңүздөргө аз болгон үй бүлөлөргө бөлүп бересиздер. Ал эми шартты өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эми мен жолдон жөнөтүп өтпөйүн деп жол четинде ушундай сатылып аткан кой эчкилерди тартып берейин деп, сиздерге бааларыны билип берейин деп тартып атканым. Бул жака өтүп, мына ээлеринен сурап көрөйүнчү. Кандайсыз, жакшысызбы, аке? Сиздерди тартпайм, бирок үнүңүздөр түшүп турсун. Кандайсыз, жакшысызбы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Козу кочкорлорбу? Ооба. Канчадан болуп атат? Эми кичине чоңуна карайт. 10 миңден. 10 миң? 10 миң. Булар тогуздан. Тогуздан. Камы бар. Коронун ичиге бир киреличи, ака. Коронун ичинен. Кана? Кайсысын алат? О, куйруктуусу канча? Бул 15. 15? Камы бар. Кеми бар. Айтылыш ценасы? Мына да 15. Негизи 15 миңге 12де. Мына сен, ака, өзүңүз Алат экенсиз, а? Өзүңүз санаган пул өзүңүздүн пулуңузду. Жакшы, түзүк. А бул коро дагы сизге карайбы? Жакшы, бул акебиз дагы кардарлар менен сатып бошобой жатат. Мен өзүм эле тартып көрсөтөйүн. Негизинен ошол 14 миңден башталат экен, 25ке чейин. Мына ушундай ала бересиздер. Дагы келди мына козулар, койлор. Жакшы, негизинен ушундай. Эл Кабар сизге, эртеден бери канчаны саттыңыз? Төрт тане, беш тане саттык. Жол четинен жакшы эле сатылып атабы? Кудайга шүгүр, эми насиби болуп атат. Жакшы, эртеңки эми азыр бул видеону чыгарамын, кечке чейин эртеңкиге даяргерчиликти көргөндөр жетишип калса келе берет. Адреси, урматтуу туугандар, Ош шаарынан чыгып, Фуркат круговойуна жетпеген жерде «Жибек жолу» деген маркет бар. Ушул маркеттин жанында сатылат. Ушул коро канча, бир, эки, үч, төрт коро кой, козу кочкорлор сатка коюлду. Дагы келет эртең. Эртең дагы жетишип алгандар алсаңыздар болот. Негизи ошол 12-13 миңден башталып, 20 миңдерге чейин экен. Мейли, соодаңыздарды берсин, ишиңиздерге ийгилик, сатып алыңыздар. Анакей, урматтуу туугандар, «Жибек жолу» тетиги жерде Дубай бар. Дубайга жетпей, ушул светофордон астында келе бересиздер. Сиздерге насип кылсын, эртеңкиге. Эртеңкиге даяргерчиликти көрө бериңиздер. Мен анда жыйынтыктадым. Лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар.